Учкундан ай сайын кирешеси бар болгон ушул үй сатылат. Кирешеси квартиранттар үчүн салынган үйлөр. Анан төрүндө чоң үйгө фундаменти дагы бар экен. Жакшы жери, природный газ, центральный канализациялар бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда эситиле жазылып турат. Сатылуучу объект Учкунда жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Ауэзова жана Чүй көчөнүн кесишинен дагы Чүйдүн уландысы менен бир аз чыгышты карай жүрөсүздөр. Оң тарапта мектеп, мектептен кийин эле бир аз өткөндөн кийин сол жакта сатылуучу объект жайгашкан. Жанакы Чүй көчөнүн уландысы менен келе бересиздер. Оң жакта мектеп, мектептен бир аз эле өтсөңүздөр, сол жака кирген мондай көчө бар. И бул жерде мондай газдын трубасы бар экен, туугандар. Ошого да ориентир алсаңыздар болот. Ошого жетпей киресиздер. Мына бул жашыл крышалар бүгүнкү чыгышта сатылуучу объект болуп калат, туугандар. Үйдүн жанына эле мына могу жолдон жүргөн автобус маршруткалары бар экен. Так, директ Шабдан Баатыр көчөсү 120К экен, туугандар. Участогунун аянты кызыл китебинде 2 соток, фактический техпаспортунда, иш жүзүндө деп, туугандар, 5,5 соток жазылып турат. Анан карап көрсөңүздөр болот. Участогунун чыгыш чек арасы бул жерден, дарбазанын орду, забор, батыш чек арасы бул жака чейин. Анан бул жерде мына азыркы учурда алты квартирантты өзүнө киргизе алган ушундай квартира бар. Могу жагы 14,47ге 3, ой, кечиресиздер, 5,77, 14,47ге 5,77. Экинчи жагы болсо 14,5га 4 экен, туугандар. Бул жактары мынакей бир, эки, үч, үч бөлмө. Ар бири киргенде кире бериш, анан бир бөлмөдөн. Бул жакта болсо бул жерде эки чоң бөлмө, а бул жерде бир бөлмө бар экен. Мынакей квартиранттар азыр толук экен. Ай сайын кирешеси жана бул тепкич менен чыгасыздар. Бул жерде чоң үйгө фундамент. Бул фундамент, туугандар, узун турасы 13кө почти 11, 10,87 экен. Мынакей үйдүн алды тарабы брусчатка менен жасалган. Анан электр энергиясы, суусу, природный газ бар экен. Документ мына колдо, туугандар, кызыл китеп, техпаспорттор. Келгенде карап көрсөңүздөр болот. Мектеп жакын эле аралыкта. Так, канализация да центральный бар экен. Мынакей бул жак ушунага чейин чек ара могул жерден и ары жагы дагы көчө, ал жак чек арасы могу сеткага чейин болуп калат. Так, дагы эмне маалымат? Баасы бул объекттин 65 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ички тараптарын келгенде карап көрсөңүздөр болот. Азыр эч кимде квартиранттар бар болгонуна байланыштуу көргөзө алгам жок. Ар биринин өз өзүнүн счетчиктери. Так, 65 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0702 55 56 54, 0702 55 56 54. Туугандар, лайктан басыңыздар. Ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.